Бай адамдар, акылдуу адамдар көп нерсени пландайт. Чындыгында эртең менен турат, мажбурият бар да, анда жоопкерчилик бар, көп жоопкерчиликтерди мойнуна алып алган. Ал бир компанияны жетектейт, миңдеген жолугушуулар бар. Чарчаса дагы, башка болсо дагы кылышка мажбур. Чындыгында анда мажбурият бар да. Сиз эртең менен турушуңуз үчүн сизде бир себеп болуш керек, мекендешим. Мисалы, китеп окуйм, чуркайм, мына ишти кылам деген себеп болуш керек. Сиз эрте турушуңуз үчүн биринчи себеп таап алышыңыз керек. Себепсиз эле эрте ойгонуп алсаңыз, сизди бул чарчатат, тескерисинче, уйкуга көбүрөөк түртүп коет да. Ошондуктан сиз эртең менен турушка бир себеп табышыңыз керек. Багымдатка кааласак, каалабасак, баардыгыбыз турабыз. Бирок багымдаттан кийин сиз эмне кыласыз? Кайра эле жатып аласызбы? Ошондуктан байлар көп нерсени пландаса дагы, пландабаса дагы, анын жашоосу пландалып бүттү да. Себеби ал чоң иштерге баш чыгып койгон, кааласа, каалабаса кылышка мажбур, ал мажбурият бар.